Кулжуп назик үн чықса золоңғын ыр сулу деп қот меспанын сыңарындай, мына ушындай кулжуган үндөр менен, ең сонун жакшы бир музыкалык чыгармалар менен маек үстүндө кайрадан Кел чайчиле программасы өз ишин баштайт. Утмандуу таңыңыздар менен, урматтуу биздин сүйүктүү көрүүчүлөр, шейшемби күнү таң эрте 8:00 сиздер менен түз эфирде көрүшүп турганыбызга чексиз кубанычтабыз. Жалпыңыздарга салам айталы. Жуманын экинчи күнү сиздерге ийгиликтүү күн болсун дейли. Бардык замандаштарыбызды, мекендештерибизди бүгүнкү күнүңүздөр менен дагы дейли. Урматтуу телекөрүүчүлөр, көрсөтүүбүздүн башкы демирчиси Пиала Голд чайы. Пиала Голд дүйнөлүк эксперттер менен сиздин табетиңизге жана чай салтына негизделген. Сен демдечи? Жок, өзүңүз эле демдеңизчи, сиздики даамдуу чыгат. Маселе чайды туура тандоодо. Пиала Голд даамы бай, түсү керемет. Чайдын алтын стандарты. Эми өзүбүз отуруп чай ичели. Пиала Голд түсү алтын, даамы күчтүү. Көрсөтүүбүздү улантабыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздерге өзгөчө биздин студиябыздын коногун тааныштыргым келип атат. Өзгөчө үндү, маданияттын мыкты кызматкери, Бибисара Бишеналиева атындагы университеттин мугалими жана ошондой эле Токтогул Сатылганов атындагы Улуттук филармониянын эл ырчысы СТС тобунун солисти бизде Элзар Өскөнбаева конокто. Кош келиңиз Кутмантаңыз менен. Чоң рахмат, бирге болсун. Сонун жаркырап, сонун бир көйнөктү кийип алып келген экенсиз. Алис көйнөк кийип. Ооба. Таңыңыз кандай башталып атат? Эл журт менен амандашабыңыз. Чоң рахмат. Кутмандуу таңыңыздар менен, урматтуу биздин кыргыз эли. Мен да кубанычтамын, ушул Любимый каналына көптөн бери келе келем. Таң эрте чакырып, эл менен түзмө-түз баарлаштырып атканыңыздарга чоң рахмат. Баарыңыздарга ийгиликтүү күн каалайм. Жакшы. Кош келиңиз дейли. Баягы эс алууга чыккандан бери эртең менен туруш бир аз кыйыныраак болуп атат деп калдыңыз, Кандай болуп атат? Эс алууңуз кандай өтүп жатат? Уктагандан да сырткары. Рахмат. Кудайга шүгүр, биз ошо эс алуу өргүүсүнө чыкканыбызга бир аз эле убакыт болду. Биринчи жылдан баштап, бирок адам жакшы нерсе бат күнөт, 10 күндүн ичинде жакшы эле уктап атабыз, Кудайга шүгүр. Анан чынында таңкы эфирлерге туруш кыйын болот, негизи, бирок эми туруш керек, себеби бул биздин милдетибиз. Биз чыгармачыл адам болгондон кийин, биз ушул искусствону тандагандан кийин ошол эфирлерге болобу, кандай чакыруулар болбосун барганга биз милдеттүүбүз, себеби бизде мындай да салттуу музыканы алып жүрүүчү деген ким, фольклорист деген ким деген эки нерсе турат. Фольклор бул ырчы эмес киши ырдаса, фольклорда мисалы врач ырдаса, балким сиз ырдасаңыз, мисалы башка бир кесиптин ээси ырдаса фольклор. А эгер мен ырдасам, анда салттуу музыканы алып жүрүүчүсүн да, себеби мен милдеттимин. Анткени мен аны окугам. Ошол себептен милдеттүү экенбиз, эфирге келип сиздер менен маек курганга ошол себептен туруп келип калдым. Бирок чында эле ырчылар болобу, чыгармачыл адамдар кичине уйкучураак келет деп айтат го. Эртең мененкисин көбүнчөсү тургусу келбейт, Чоң рахмат, келип мына ушинтип жүз көрүшүп атканыбызга. Баягы көпчүлүк учурда сиз айткандай уйкучу келишип эфирибизге келбей койгондор дагы бар да. Уктап калышып, анан сизге ыраазычылык билдирели. Анан эс алуудамын деп калдыңыз, бирок эс алганыңызды көрбөй элебиз. Эгерде сиздин тарыхчаларыңызга, стористерге Инстаграмдан карап көрсөк, жакшылыктар да кызмат кылып жүрөсүз. Чуркап эле жүргөнүңүздү көрүп атабыз да. Бул жагы эс алдырбай атат окшойт, Азырынча ошол өзүм ойлогом. Өткөндө да бир жакын арада интервью бердим эле, ошол өзүм нарындын кызымын депчи, нарынга барып бир кымыз ичип, жайлоодо жатып келсем жакшы болот эле депчи. Ошого кичине убактым болбой атат азыр. Баягы элден айланса болот, элдин кызматында болуп атабыз. Анан алдын ала алынып калган ушул жакшылыктарым бар эле. Анан азырынча ошолорго кызмат кылып кете албайтам. Анан жакын арада балким барып эс алып, өзүм кайын журтум көлдөн, ошо баардык жагынан нарынга, көлгө, кыскасы эс алып келели деген ойлорум бар. Бирок азырынча уктаганым эле болбосо, эртең мененкисине мындай үй бүлө менен балдарымды алып алып, мындай өзүм ойлогондой эс алып элекпиз азырынча. Жакшы. Кымыз деп калдыңыз, аябай табит ачылды. Өзгөчө нарындын кымызы десеңиз.
Канча вакыт болду? Быйылкы жылдын эсебинен кымыз ичтиңизби, ичесизби? Кымыз ооба ичип эле атам бул жактан. Эми шаардан ичкен кымыз бөлөк да, анан баягы желээден ичкен кымыз бөлөк да. Тоодо жатып алып. Ооба. Бул жактан ичип эле атам. Жакшы. Өзүм кымыз жакшы көрөм аябай. Ошону айта кетейин. Келиңиз, бизде кымыз болбосо да сизге чай коюп берейин. Кымыздай болгон чайбы? Ысык биздин чайдан сизге сыналып. Келиңиз, чай ичип, маек курсак. Урматтуу көрүүчүлөр, эгер сиздер тарапта дагы суроолор бар болсо, бизге узатсаңыздар болот. Жообун алып бергенге аракет кылабыз. 0508 400 100 номери аркылуу. Көпчүлүк учурда баягы сиз өзүңүз айткандай профессионалдуу ырчы, ошону канча жыл бери окуган ырчы катары билебиз да. Анан эл ырчысы СТВ тобунда дагы эмгектенесиз дегендей. Сиздин ушу негизги оюңуз кандай? Элге эмне жеткирсем, же бир жаңы нерсе элге берсем, багы элдик өзүңүз айткандай чыгармаларды аткарып эле жүрөсүздөр. Дагы ошол чыгармаларды жакшы жаштарга дагы жеткирүү үчүн эмне кылсам деп пландарды коюп жүрөсүз? Аябай, мындай бир жагынан карасаң оор суроолордун бири, бир жагынан карасаң заман талабына ылайык суроо да. Анан бизде деле ойлор келет, баягы башкача бир нерсе, жаңыча эме менен чыксак кандай болот дегенчи, бирок бул жагыңда түпкүрүңдө баягы ички дүйнөңдөгү нерсе, билбейм, мындай рамкадан чыгып кетиш мындай оңой эмес да, өзү башка нерсе. Тез эле мисалы мен чачтарымды мисалдайм, баягы күйгүзүп, кыркып тургузуп, анан башка стиль менен мен дайым национальный салттуу кийим кийем го, анан кийбей эле чыгып кетиш мындай өтө оор да. Анан бирок ошол ачылыштарды жасаган киши жасай алат окшойт да. Анан биз баягы фольклорист болгонго, комузчу болуп, салт музыканы алып жүрүүчү болгонго, чынында мындай нерселерден тартынып турабыз да көп. Дагы жакшы, биз эл ырчысы СТВ айтып калдыңыз. Ошо өзүбүздүн жетекчибиз Алы Туткучев агай ошо сонун сценарийлерди жазып, бизди дагы баягы биз түптүз чыгып эле ырдап түптүз кирип кеткенге көнгөнбүз да. Анан ар бирибиз роль ойноп, ошо кичине ачылып сахнада. Анан өзүбүздүн 6 проект бар, ошо 5-6 концертибиз бар чоң-чоң. Ошолордун баарында роль ойноп, концерт коюп, билбейм канчалык деңгээлде элге жакты, бирок биздин эл ырчысы СТВнун концерттери, бир концертте 14 жолу, 13 жолу суранып койгон күндөрүбүз болгон. Өзүнүн күйөрмандарын тапты. Ошол СТВ концерти менен бир аз ачылыштарды жасай алдык, себеби сценарийде жалаң хикаялардан турган, адамдарга маанилик, тарбиялык мааниси жакшы мындай окуяларды чагылдырып ойнодук. Бирок эми ал көп элге жетпейт экен да, биз Бишкектен эле кое берсек, башка жактагылар көрбөй калат экен. Анан көзүң менен көргөн нерсени камера мындай аябай жакшы ачып бере албай калат экен да. Анан негизи жакшы тилектерибиз бар болчу, ушул концерттерибиз менен бүткүл эмени кыдырсакпы дегенчи, Кыргызстанды. Мурунку ажообуз убагында мен колдойм деп бизге ошо автобусун белек кылып, Сооронбай Жээнбеков өзү келип катышып көрүп концертте кыдыргыла деди эле, бирок ал максат ишке ашпай калды. Анан автобус эмне болду? Автобусубуз бар. Барбы? Деген автобусубуз бар. Ошол автобус менен бирок гастролдодук, Нарынга бардык. Бир-эки жерге барып калдык. Ош жергесине да барып келдиңиздер. Ошко общий филармония атынан бардык да. Эл ырчысы СТВ ошентип анан алда ачылыштар болду, бирок аябай чоң ачылыш деп айта албайм, бирок көптөр таң калды. Силер ушу актриса болбой эле койбойсуңарбы, драма театрга барып иштеп алгыла да, андай болсо деп. Бирок келип концертти көргөндөр деп купулуна толгондор болду. Ошондой ачылыштар, мындай аябай эле өзгөчөлөнүп ачылып кете элекпиз, мындай ачылыш жасай элекпиз, бирок өзүм деле андай ачылыш жаза иштен мындай тартынам, чын айтсам. Азырынча даяр эмесмин го. Балким эстрада жагын окусаңыз, балким жаратмактырсыз, өзгөчөлүккө. Кобузду
чачты кармап алып, өзүңүз айткандай чачты күйгүзүп, кыпкыска кылып чыксаңыз, балким башкача көрүнмөктүр дегендей. Жогоруда айтып калдыңыз, чынында эле мен дагы ушул сахнадагы койгон концерттериңиздерди көрүп калабыз да. Өзүңүз айткандай, ар кандай бир окуяларды чагылдырып, тамаша түрүндө, өзүңүз айткандай актрисалык жөндөмдү да көрсөтүп жатасыздар да. Анан кандай экен сахнада ырдап эле койбостон ошол нерселерди аткаруу? Бизге жакшы эле болот экен, себеби артистизм кошулат экен, сахнада өзүңдү ээн эркин алып жүрүү. Эми ал жагына окутат баары бир, бирок баары бир мындай тартынуу сезимдери болуп турат да, болуп турчу. Анан бул биздин эң чоң салымын кошкон бизге ушу Алтынбек Максутов агабыз, азыркы министрибиз. Аябай жардам берди, себеби концерттерибиздин баарынын режиссеру ушул агай. Анан андай кылгыла, мындай кылгыла, адамга мындай бат эле бир нерсени салып берип коет экен да. Сен туруп турсаң эле мындай кылып кой деп эле түшүндүрүп койсо түшүнүп калат экенсиң. Ушундай эмеси, түшүндүрүү ыкмасы жогорку деңгээлде да, ушундай таланты бар, өзүнчө чебер. Баягы бул мугалим болуу бөлөк, ырчы болуу бөлөк дейт го. Ошол сыяктуу эле Алтынбек байкеде бир башкача бир эме бар экен да, мындай. Ушундай бир касиет бар. Бат эле бизге үйрөтүп эле, сен мындай ойно, сен мындай ойно деп эле ар бирибиздин образды тутап эле анан ойнотуп коет. Эгер ойной албаган нерсең болсо, көрүп турат, жок, сен мындай кылбай эле кой, мындай кылып кой деп коет анан. Анткени ойной албай аткан нерсеңди кыйналып эле ойноп атсаң элге да билинет да. Агай баарын көрүп турат экен, мындан бул нерсе жарашпайт экен, демек мындай кылалы деп эле. Ошол көп жардам берип, анан бир аз актриса болуп калдык. Бир аз билими жок актриса деп коет. Жакшы. Алуу Туткучев агабыз кандай жетекчи? Жетекчи болчу. Азыр ошо аз убакыт, бир ай болуп калды, ошо жетекчиликти өткөрүп берейин, кичине эс алайынчы деп, өзүнүн чыгармачылыгы менен иштейинчи деп, катардагы биз сыяктуу эле баягы солист болуп калды. Азырынча эмес, убактылуу ортодо жетекчибиз жок жүрүп калдык бир аз. Анан азыр Талант Сыдыков агабыз өзүбүздүн эле кесиптешибиз, ошо Эл ырчысы СТВ тобунда, Баягылар тобунда эмгектенет. Потому что себеп дегенде болбойт экен, башчысы жок. Анан койдук Талант байкени, анан ал байкеге да мейли деп, балким китеп жазабы, балким чыгармалар жаратабы. Негизи жазма, төкмө акын эле эмес, агай ал байкени жазма акын да, жазма жагында аябай жакшы жазат. Аны макул баягы. Агай бир иштесе, мисалы башот менен кирип алат да, ошо СТВ тобу үчүн өтө ушундай болгон нерсесин таштап салып иштеди да, ушундай көп жыл, 8 жыл иштеди. Анан эс алайын деп туура түшүндүрдү бир аз, анан биз деле макул. Себеби өзүнө өзү керек, чыгармачылыкка да керек. Анан 12 адам болсок, 12 адамдын 12 башка мүнөзүбүз бар, 12 башка жашоо турмушубуз бар. Анан байке деле бир аз эс алсын дедик. Анан азырынча Талант Сыдыков агайыбыз жетекчи болгон. Анан эмге көргүбүз бүткөндөн кийин барып күйлү күчтүү иштейбиз го, Кудай буйрса. Жакшы. Эс алуу канча убакытка созулат? Августтун 13-үнө чейин, Кудай буйрса. Ал күндө эле бат эле келип калат окшойт. Ооба. Тоого барып, кымыз ичип келгенге жетишип калабыз эми. Естественно, мен кымыз ичип келдик бир күнгө эле, бирок эми анан дагы Кудай буйрса рахмат аракет. Өзүңүз үчүн көбүрөөк убакыт бөлүп. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер тарапта суроолор болсо, бизге жөнөтүңүздөр. Жана бир аздан кийин азыр биздин коногубуздан дагы сиздерге суроо бар, беребиз. Жана белек менен сиздерди кубантабыз. Андыктан эч кайда алыстабай туруңуз. Азыр бир канча көзөрмөмдөрдөн кийин кайрадан жолугабыз. Көрсөтүүбүздүн демөөрчүсү Пиала Голд чайы. Продукциянын сапатын белгилей кетүү керек, анткени Пиала Голд чайынын бардык касиеттерин сактоо үчүн катуу санитардык сапат стандарттарына ылайык герметикалык таңгакталган. Бул даам, жыт жана активдүү кошулмалар. Сен демдечи? Жок, өзүңүз эле демдеңизчи, сиздики даамдуу чыгат. Маселе чайды туура тандоодо. Пиала Голд даамы бай, түсү керемет, чайдын алтын стандарты. Эми өзүбүз отуруп чай ичели. Пиала Голд түсү алтын, даамы күчтүү.
Биздин студиябызда Элзар Өскөнбаева бар. Урматтуу көрүүчүлөр, суроолор болсо жибериңиздер. Ал эми азыр биз сиздерге суроо берели. Элзар эже, азыр биздин көрүүчүлөргө бир суроо берип коюңуз. Эгерде кимде-ким биринчи туура жазып жиберген болсо, бизден белек бар да. Тактап айтканда 100 бирдик салып беребиз. Ошондуктан сизден суроо болсун. Мен анда ойлонуп отуруп ушул мындай суроо бергим келип атат теле көрүүчүлөрүбүзгө. Менин устатым, ушу чыгармачылык жолунда мени таптаган, мага үйрөткөн адамым ким билет? Көпчүлүк билет болуш керек. Жаза калыңыздар. Биринчилерден болуп жооп жазыңыз. Биздин экранда номерлер турат. Мына ошол номерлерден WhatsApp аркылуу жазышыңыз керек. Анда эмесе, Элзар эже, келиңиз, биздин көрүүчүлөрүбүз күтүп калды болуш керек. Сиздин сонун бир чыгармаларыңызды окугулары келип, ырдыганыңызды окугулары келип болуш керек. Азыр жакшы бир чыгарма аткарып берсеңиз. Рахмат. Өзүм ырдап жүргөн эле ырдарларыма репертуарымдагы Майра Керим кызынын Сезим жанары деген ырды. Сонун болот. Сонун Сезим жанары деп аталды. Сиздин аткарууңуздагы сонун бир чыгармалардын бири Сезим жанары. Анан көпчүлүк жакшылыктарга барганда, же болбосо концерттерге барганда дагы кайсыл аткарууңуздагы чыгарманы көп суранышат? Той допурларда албетте агатайымды көп суранышат.
Ушу көп жылдан бери эле ошолорду ырдап келатам. Агатайлар жакшы көрөт болуш керек, бул чыгарманы. Өтө жеңил ыр, бирок ошондой экен, мен дайыма айтып калам, ушу жеңил ырлар элге батсың эт окшойт өзү. Анан тойго барбайын, жакшылыкка барбайын, концертке барсам деле ушу шаңдурак ошону эле ырдап берчи деп калышат да көбүнчө. Ошол анан акыркы учурда ушу Бар бололу деген Жазгүл Жумакан эжебиздин оонуна таандык ырым бар. Ошолорду да көп суранып калып атышат. Анан аябай деле муну тигини дешпейт, өзүм жүрөгүмө жаккан ырларды ырдап калам. Жакшы. Ал азыркы учурда кандай бир жаңылыктарыңыз бар же эс алуудан кийин пландарды койдуңуз, жаңы ырлар жаздыруу, жаңы ырлар жазылып атат, Кудай буйрса. Тандап атасыз. Жаңы ырлардан жапжаң ырлар болбосо дагы баягы жаңыртылган ырларды жаздырып атам. Ушу жакын арада чыгып калат. Анан мурунку эле ошол жогоруда айтып кеткен Бар бололу деген ырыма да ушу клип тарттырып койсомбу деп ойлоп атам, бирок жазылганына көп жыл болуп калды, 5 жыл болуп калды. Бирок ошентсе деле баягы элдин кабыл алуусу жакшы, эстелик үчүн, ушу ырга сөздөрү жакшы жазылган, чында ону дагы анан ушул ырга бир мурунку жазылган записим болсо деле ошого бир клип тартып койсом деп ойлоп атам. Ошол клип тарткан жигит жакын арада бошойм деди, бир 2 күндө буюрса тартабыз. Жакшы, бүтөбүз сөзсүз түрдө. Сиздин Instagram баракчаңызга баш баксак, кайсыл бир постуңузда мындай жазылыптыр да. Бир жолу мен чоң атамдан жашоодогу эң сонун сезим эмне деп сурасам, ал сени күткөн үйгө баруу деп жооп берди деп пост жазыптырсыз да. Ушул сөз жөнүндө сөз кылсак, чынында эле сизди күтүп аткан нерсе балдарыңыз, жолдошуңуз, үй бүлөңүз болсо керек, деги эле үй бүлө жөнүндө жакшы нерселерди айтып бериңизчи. Үй бүлөлүү болуш, кандай десем, ар бир аял заты турмушка чыгып, балалуу болгонго, татыктуу эне статусуна ээ болгонго дегендей. Негизи биринчи орунда аял заты ошо үй бүлөнү коет экен. Балалуу болгондон кийин ого өтөр үй бүлөнү биринчи орунга коюп калат экенсиң. Ошол 3 баланын апасымын. Өзүм Ысык Көл областынын Ак Суу районунун келинимин. Балдарым чоңоюп атат, Кудайга шүгүр. Чыгармачылык менен бирге эле балдарымды кошо чыгып көтөрүп алып эле ар жакка бери чыгып жүрүп чоңойтуп атабыз. Аны эми жакшы түшүнөсүңөр силер дегендей. Ошол Кудай буйрса. Дагы мен ушу балдарым кичине кичирээк азыр. Чоңойтуп алсам дагы мен ойлогон көп максаттарым бар. Ушу чыгармачылык жактан болобу. Дагы алдыга кандай десем умтулуп, жакшы бир чыгармаларды жаратып элге тартууласам деген ойлорум бар буйрса. Көпчүлүк чыгармачыл адамдар балдарын алып келгиси келбейт да, мындай алар башка эле кесипти тандасынчы деген сыяктуучу. Сизчи кандай ойлойсуз? Мен да балдарым үчөө тең негизи чыгармачылыкка азырынча көп байкала элек, бирок улууларынан байкасам мындай кызыккан деле эч кимиси жоктой, эмнегедир. Азырынча кызыгышпай эле. Анан ичимен мейли эми кызыкпаса деп коем. Себеби чынында чыгармачыл жол айрыкча кыз киши үчүн өтө оор болот. Чыгармачылык жол бир бийик ашуу десем болот го. Анан ичимен мейли тандабасаңар деле койгула. Жана Чыңгыз Мырзаевдин дайыма айткан сөзү бар, жыргаганыма жылкычы болуп турумбу деп тамашалап коет. Анан анысы кандай ырчы болуш деле баягы бир көргөн хан көрөт дейт, бир көргөн үт көрөт дейт. Анан эми жакшы жактары өтө көп албетте. Биз ушул үчүн ушу чыгармачылыктын аркасы менен нан таап жеп атабыз. Ушул чыгармачылыктын аркасы менен элден бата алып атабыз. Бирок ар бир кесип ардактуу, бирок бул кесиптин да өтө оор жерлери бар. Ошол себептен мен деле көп каалабайм, чын айтсам. Чыгармачыл болбой койсо деле мен макулмун. Эл алдында ырдап жүрсөңүздөр, дайыма концертте сонун көйнөктөрдү кийип алып эле, дайыма ыр үстүндө жүрсөңүздөр, элдерге жеңил көрүнөт да. Ой, ырчы болуш жыргал да, ырдап эле жүрөсүңөр, жыргап эле жүрөсүңөр деген ой айтылат, Ооба. Оңой акча табасыңар деген сыяктуу айтышат да. Бирок артындагы жумуш канчалык, эмгек. Элге бир 3 мүнөттүк ырды даярдоо үчүн канча убакыт кетет? Албетте, бир ыр үчүн 5 жыл иштеген учурлар болот. Мисалы, элдер кээ бирөө түшүнбөйт, бирок баягы мен өзүм мугалим болгондуктан, ошо 14 жылдан бери мугалимдик кесипте эмгектенем. Устатым айтып калчу эле, ушу
өмүр бою силер да мугалим болуп калсаңар экен деп аябай жине келгендечи көрсө ал да оңой эмес экен да, окутуш, үйрөтүш. Классикага айланган кыргыздын чыгармаларын 5 жыл үйрөнүп окуп, анан госко даярдап, анан гос экзаменге чыгышат чынында. Анан эми мындай жеңил жырларды бат эле үйрөнүп алышат болуш керек, бирок биздин кыргыздын өтө оор классикага айланган күүлөрү болобу, ырлары болобу, алар менен иштеш кыйын. Алар менен сиз айткандай 5 жыл, 7 жылга чейин окушат. Ошонун артынан анан эмгек жаралат да. Ооба, сиз айткандай эле Буйсара Бишеналиева атындагы искусство университетинде эмгектен келесиз. Азыр айтып калышат го, мурдагыга салыштырмалуу, мисалы, улуу эжекелер биз учурда башкача окучубуз. Азыр болсо балдардын кабыл алуусу да башка, жаштарга жеткирүү да кыйын. Көп нерсени кабыл алгылары келбейт, бир өзгөчөлүктөр менен окутуш керек деп айтышат го. Чынында ушундайбы же туура? Баягы 10 окуучун болсо 10 бөлөк мүнөз, 10 бөлөк кандай десем бир адам да аларчы. Анан ар бирине ошо онооно өзүң эле бир эле сен бир эле адамсың, бирок болгон өзүңдүн эле кыял жоругуңду, өзүңдүн болгон нерсени көрсөтө бербейт экенсиң да, ошол адамга түздөнөт экенсиң ар бир окуучуңа. Себеби бирөөнү катуураак урушуп же мындай катуураак кармасаң, андан чыгат результат. Бирөөнү тескерисинче аны ушуп же катуураак бир нерсе айтып койсоң, болду, ал кайра тескерисинче окуй калат. Ушундай болот экен. Азыр замандын талабына ылайык балдарыбыз да башкача чынында. Азыр башкача, анан өтө катуу сүйлөгөндөн же башка бир нерселерди айткандан да коркосуң. Азыр кандай болуп кетет депчи. Тескеринче азыр ушу мугалимдер коркот деп айтышат. Мурдагыдай эмес азыр, себеби өтө кандай десем, өтө башкача кабыл алат азыркы балдар. Биздин убагында чын эле мугалимдер сабап деле салчу да, унчукчу эмеспиз да, биз токмокчу эле чоң ойдук. Бор менен эле койчу эмеспиз. Чекей коюп эле. Азыр даже эми айтасың кээде түшүнүп калганда айтканга туура келет да. Сен анда эмне келдиң бул жака 5 жыл ата энеңдин үмүтүн актабай, эмгегин, акчасын коротуп, алар баккычтар күтүп жүрөт да сени, ушуну менен кызымды телевизордон көрөм деп ойлоп жүрөт да, деп ичиң күйүп, жаның мындай эмет кеткенде, ачып кеткенде айтасың, бирок башкачараак болобу азыр. Башкача, Мына ушундай урматтуу көрүүчүлөр, суроолоруңуздарды күтөбүз, бир аздан кийин жолугушалы. Кел чай ичели программасы, урматтуу телекөрүүчүлөр, дагы бир жолу сиздерге айта кетели, көрсөтүүбүздүн демөөрчүсү Пиала Голд чайы. Кечки чай ичүүгө бергамоттун жеңил сергиткен жыты менен Пиала Голд колдонуп көрүңүз. Өзүңүз уникалдуу даамы жана жыты аркасында сонун суусундук чай сүйүүчүлөрү үчүн. Сен демдечи? Жок, өзүңүз эле демдеңизчи, сиздики даамдуу чыгат. Маселе чайды туура тандоодо. Пиала Голд, даамы бай, түсү керемет, чайдын алтын стандарты. Эми өзүбүз отуруп чай ичели. Пиала Голд, түсү алтын, даамы күчтүү. Программабыз уланталы, жана сиздерге биз суроо бергенбиз биздин коногубуздан. Толкун Орозубаева сиздин шакиртиңиз, устатыңыз деп жазган экен. Жок, Толкун эже. Толкун эже менен биз почти тең элебиз да. Мына ушундай, бул туура эмес. Суроону дагы бир жолу көрүүчүлөргө кайталап коелу. Элзар Өскөнбаеванын устаты ким? Ушундай суроо. Биз сиздерге бир 3 мүнөттүк убакыт берели. Азыр дароо жаза калыңыздар. Азырынча бизде СМСтер бар экен, бирок жаңыртпай туралы дагы да болсо сиздерде убакыттар бар. Анда эмес Элзар эже, сизден дагы чыгарма болсун. Кайсыл чыгарманы менен да жана атайым жөнүндө сөз болуп кетти, ошону ырдап коеюн. Макул, сураналы, анда биз дагы.
Бардык агатайлар үчүн болсун дейли, сонун чыгарма Элзар Өскөнбаеванын аткаруусунда болду. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге суроо бергенбиз. Элзар Өскөнбаеванын устаты ким? 1 мүнөттүк убакыт калды. Бизге жазыңыздар. Азыр сиздер жооп жазгандан кийин биз ал адам туурасында дагы кененирээк сурайлы. Мындай суроо келиптир. Саламатсызбы, Элзар? Сизди чын жүрөктөн сыйлайбыз, бар болуңуз. Дагы чыгармалардан аткарып бериңизчи. Ийгилик каалайбыз деп эжекең Элмира деп жиберген экен. Чоң рахмат. Бар болуңуз, Элмира эже. Сонун сөздөр үчүн ыраазычылык билдирели. Саламатсызбы, формаңыз жөнүндө айтып бериңизчи деп суроо бериптир. 12:01 менен бүткөн абонент. Формаларым айтып коёюн. Дегиле костюмдарыңыз, формаларыңыз жөнүндө. Мен негизи салттык национальный костюмдарды коебуз. Национальный костюмдарымдын көбүнчө долон стилге тиктирем, долон стиль деп. Анан сырткары ар кимге кааласам ошого тиктирем, бирок көбүнчөсү көп жылдан бери ошо долон стилге тиктирип жүрөм. Анан кээде бир эле кишиге тиктирбейм. Мисалы үстү чыптамасы бөлөк кишиники, көйнөгү бөлөк кишиники, топусу бөлөк кишиники болуп калышы мүмкүн. Ар кандай азыр бей наргиз, нарине деп аябай көп кийим тиккен эжекелерибиз бар, Элвира эжекебиз. Ошо ар кимден да комбинировать этип чогултуп алып да кийип калган учурларым болот. Мына ушундай. Бизде болсо кийинки билдирүү бар. Саламатсызбы, Элзар, сени тойго чакырсак канчага келип бере аласың деп сураштыр. Айта бересизчи, кандай болот? Тойлорго эме сүйлөшөлү деп элек. Өзүмө жазыңыз. Мен жана эфирден жазбадым беле депчи. Ана мен дароо жооп берем сизге. Мынакей той деп жазсаңыз, Элзар эже сөз жооп берет. Кийинки билдирүү бар экен. Саламатсызбы, абдан сулуусуз деп 01:11 менен бүткөн абонент жазыптыр. Рахмат. Аны бесе жыйынтык чыгаралы. Бизде болсо аябай көп смстер келип атат. Бизге чалганга болбойт, урматтуу көрүүчүлөр. Бир гана жазсаңыздар туура болот. Эң биринчи болуп бизге туура жоопту жазган 84-60 менен бүткөн абонент. Саламатсыздарбы, устаты Роза Аманова деп бизге жазган экен. Кол чабуулар, бул туура жооп. Чынында эле Роза Аманова устатыңыз. Устатыңыз жөнүндө айтсак, эң алгач көргөндө кандай сезим болду эле сизде? Мен эми албетте бала кезимен эжени теледен көрүп, ошол адам аркылуу шыктанып, ушу комуз карма ырдап калышыма себепчи болду да. Анан ушундай сулуу теледен көрүп, ушундай суктанчумун. Мен да эжени турап, көзүм жумалып, элестетчимин да, ушу комуз менен ырдап атсам, мен элдер отуруп алып көрсө депчи. Анан өзүм биринчи курска келдим. Биринчи курска келип, заманыбыздын залкары Замирбек Үсөнбаев агайдан сабак алдым. 1 жыл дастанын классында. Анан экинчи жыл ошо Раматылык ректору Субаналиев Сагынал агайыбыз консерваторияга барсаң, Роза Аманова деген эжең бар, чакырып келчи, мен чакырып атат деп калды. Ушундай толкунданып, экөөнүн ортосу жакын эле, консерватория менен искусствонун ортосу жетпей бир келатам. Аябай ушул эжени көрөт экенмин да өмүрүмдө деп баягы ушундай болот экен. Эми азыркы жаштарга башкача да интернеттин заманы любой жактан артык жактан көрүп алат. Жанынан эле көрүп аткандай болуш. Эжени көрчүбүзбүз да. Негизи эле мурунку ырчыларды көрүш кыйын эмес беле, мындай жанынан көрүп калыш деген бул жомок болчу да биз үчүнчү. Ал кезде бизде уюлдук телефон да жок болчу, мисалы. Интернет деген жок, ойнок элекпиз. Анан барып консерваторияга баратсам эле эшиктин алдына бир мугалимдер менен сүйлөшүп туруптур. Ушундай көрүп алып, аябай толкунданып, сүрдөнүп, анан тердеп кетсем керек эле, ошо эже сизди Сагынал Субаналиев чакырып атат деп айтып, анан аябай жомок кылып кыздарым айтып келип бергем да, элестеткиле мен Роза Аманованы көрбөдүм деп. Анын чачы момундай узун экен да, анан өрүп алыптыр да, анан сонун көйнөк кийип алыптыр да деп. Эже ойлоп көрсөм, жап-жаш кез экен, бизден жаш кез экен да. Мен тамашалап калам, бир окуучума 30 жашымда келдиң эле, мына 35ке чыктым, 5 жыл мен жаштыгымды алдым деп тамашалапчы. Анан сонда эже эле ошо 30тан өтүп калган эле урагы болчу экен да, жап-жаш болчу экен. Болуп турган, толуп турган убак экен. Анан кийин Кудай жалгап эле ошо көрсө бизге мугалим болуп иштеген атыптыр да, келген атыптыр, ошол себептен чыгыптыр. Анан устатым болуп калды. Ошондон ошол жылдан баштап эле бизге мугалим болуп келип калып, анан Кенже Көбөкөй эже экөөбүз группалашпыз. Эже өзүн алып калып, анан 4 жыл окутуп ошо тарбиялады.
Эми эженин чыгармачылыкта орду өтө чоң мен үчүн. Менин да чыгармачылыгымдагы аябай чыгармачыл адам катары өтө күчтүү мугалим. Бизде ар бир окуучусу ар бир өнөрдөн ордун таап келатат десем болот. Ар бир шакирти, ар биринин өзүнүн кичинекей болсо да орду бар. Ар бир мугалим. Ошол себептен чыгармачылыктагы мен канчалык рахмат айтсам дагы мындай жарашат да эжебизге. Ошол. Рахмат, эфирден пайдаланып айтып коеюн да бир жолу. Жакшы. Ал эми өзүңүзчү сиз тарбиялап жаткан окуучулар же шакирттер дейсизби? Алдыңкылары болуп кимдер чыкты? Азыр жаш али бирок чыгып келатышат. Кичине элге көрүнүп келаткан ушул төбөсү көрүп келаткан Алия Акылбекова деген шакиртим бар. Алия сиздин окуучуңуз? Мен окучум. Мен биринчи курстан баштап ошо комузду үйрөткөм. Андан сырткары азыр бирок эстрада көп ыктап кетти. Өзү чынында салттуумуз комуз менен сонун ырдайт. Сурмакан Сурма Тотомидин байкемени ырдап жүрөт. Ошол менин шакиртим алда биринчи курстан баштап мен окуткам. Анан азыр Улуттук филармонияда эл шайырлар тобунда Элгиза Жаргалбек кыз деген кызым бар. Шакирттерим көп. Бирин айтып, бири тарынып калбасын. Жылда көп шакирттерим бүтүрөт. Бирок чыгармачылыкка аралашпай калгандар бар арасында. Өтө жакшы ырдаган кыздарым калып кетти. Өздөрү чыкпай коюшту, балалуу болуп, балким ар кандай себептер менен чыкпай калды. Кээ балким жолдош уруксат бербей койдубу. Чыкпай калган кыздарым аябай көп. Бирок дагы да келечекте жакшы ырчы боло турган кыздарым бар, аябай көп. Анан азыр эми бир чыгып кетиш дагы оңой, бир четинен кыйын да. Кээ бирөө интернет аркылуу аябай жылдыз болуп кетип атат. Интернет жылдыздардын арасынан Кишимжан деген Жанышалиева деген интернет жылдызы болуп убагында комуз менен ырдап аябай көп элге таанылган ошол шакиртим бар. Ошол баарын эле ушу чыкса экен дейм, чын айтсам. Баары тең эле радиодон угуп калсам, ушу менин эжейим Элзар эже деп калса аябай сүйүнөм, толкунданам. Ошол көп эле Кудай буйрса чыгып аткан шакирттерим. Баягы мына ушул сиздердин кафедрага дейли, өзгөчө баягы үнү өзгөчө, ошол кыргыздын бир үнүндө бир башкача бир өзгөчөлүк менен ушул сиздер жака барышат болуш керек. Мисалы, үнүндө өзгөчөлүк барлар. Кыргыздын чыныгы үнү деп коебуз го, бир кайрыктар кездешкен, чыныгы таланттар көбүрөөк барат болуш керек, же барып эле окуп анан чыгып кетчү? Жок, баягы бүт эле жүрөгүндө талант, бир жагында ичинде таланты барлар, чымыны барлар деп коет го бизде. Ошолор келет албетте, ансыз болбойт да. Бирок мисалы таланты, слуху начар бала деле келиши мүмкүн, каалоосу күчтүү бала келет да. Мисалы мен өзүм ошондой болгон да. Менде деле музыкалык дааныйым өтө күчтүү эмес, бирок каалоом күчтүү болчу да. Каалоосу күчтүү балдар көп келет аябай. Аны бирок ар тарбиялап алып кетсе болот да. Эгер каалоосу күчтүү болсо, болду анда баарын кылса болот да. Демек баягы өзүңүз айткандай музыкага шыгы жок болду эле барып окуп кетсе болот экен да. Тескерисинче өтө таланттуу балдар да көп келет, бирок ошо өтө таланттуу балдардын көбү каалоосу анан жалкоорок болуп калат экен да. Тескерисинче музыкалык слуху, музыкалык данные, дарамети деп коет го. Азыраак балдар ушундай аракетчил болот экен. 5 жылда результат чыгарат экен да. Себеби мугалимдик ушу кесибимде ошо 14 жыл ичинде көп ошондой балдарды көрдүм да. Ани деп өзүмө салыштырып коем. Только аракет керек экен депчи. Окуп жатып эле жылдыз болуп кеткендер барбы? Окунуп бүтө элек жатып жылдыз болуп кеткендер бар, көп эле. Биздин мисалы убагында менин ошо курсташтарым менен бир курс өйдө окушкан, ошол эле Султан Садыралиев, Мирбектер, Акбар Сүйүнбаев байкелерим, мисалы Чыңгыз Мырзаев, алар 3-курсунан эле жылдыз болчу да. Азыр деле бар, бизде Раматылык Бекжан деле окуп жүрүп жылдыз болду. Бизде окуучу бүтпөй калды, окусун. Быйыл бүтмөк, Быйыл бүтмөк. Анан кино жаатында дагы жараткан актер балдарыбыз, актер жылдыздарыбыз өтө көп. Биздин убакта Апамдын махабаты деп аябай хит болду эле бир кезде кино. Ошондо да окуучу 3-курста эле жылдыз болушкан да. Түшүнүктүү. Эң сонун Элзар эже, сизге чоң рахмат келип бергендигиңиз үчүн. Ийгиликтерди каалайбыз. Бизден сизге ушул белек болсун, барып чай демдей ичип коюңуз дейли. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүн бизде Элзар Өскөнбаева болду. Сиздер менен коштошпойбуз. Кийинки эфирден көрүшкөнчө амандыкта болуңуздар.